Туугандар, мына баллонду көрдүңүздөрбү? Бул унаа жол тандабас унаа, туугандар, Honda унаасы экен. Бул унааны көрсөтүп жатканымдын себеби, туугандар, бул унаа Кыргызстанга адам ташыйт экен, туугандар, анан дагы жүк дагы ташыйт экен. Экран бетине, туугандар, ушул унаанын ээсин мен байланыш номерин коемун. Өзүңүздөр тактап, дагы кандай жүктөрдү алып кетет, кандай передачаларды алып кетет, өзүңүздөр сүйлөшүп алсаңыздар болот. Азыркы учурда киши башыны 8000 сомдон ташып атыптыр, туугандар, Ошко чейин. Кыргызстандын эми баардык жерине негизи адам ташыйт экен. Кандай көлөмдө болбосун, кандай жүк болбосун, өзүнүн арт жагында мына прицеби дагы бар, улай турган жери мынакей. Анан дагы, туугандар, айта кетчү нерсе, 4WD, туугандар, эч кыйналбайт. Азыркы убакта кар жаап атат, көрүп атасыздар, Россиянын кышын көрүп атасыздар, жол дагы кыйла кар болушу мүмкүн. Эч кыйналбайт, ичи дагы жылуу. Андыктан экран бетиндеги айдоочу агабыз менен байланышып, чалып көрүңүздөр. Кандай жүгүңүздөр болбосун, өздөрү үйүңүздөрдөн алып кетет. Кыргызстанга кетем дей турган жакынкы арада сиздердин тааныштарыңыздар, досторуңуздар болсо дагы, ошолорго жөнөтүп коюңуздар, группаларга жөнөтүп коюңуздар. Ну, жол тандабас унаа Кыргызстанга жолго чыгат буюрса. Жолдор мына тайгак, туугандар, этият болобуз. Көрөбүз. Болду, туугандар, лайктан басабыз. Караңыздар, жол тандабас унаа жолго чыгат жакында.